Саламат сарбы, жалпы сүйүктө окуучулар. Мен силер менен саламдашып жатканыма абдан кубанычтамын. Жаңы оку жылыңардын башталышы менен куттуктаймын. Билим гана адамды эркин жана бийик кылат деген накыл сөздөр менен бүгүнкү сабагымды баштагым келди. Балдар, биз 7-чи класста материктердин жана океандардын географиясын окуп үйрөнөбүз. География сабагына керектүү оку куралдары, оку китеби, атлас, контур карта жана география дептери. Силер 6-чы класста география предмети эмнени окутуп үйрөтөрү, байыркы убактарда адамдар жерди кандай элестетишкени, жер бетинин планга жана картага түшүрүү жолдору, географиялык кабыктар, атмосфера, гидросфера, биосфера, литосфера жөнүндө жана алардын бири-бирине болгон байланышы жөнүндөгү билимдерди алгансыңар. 7-чи класста материктердин жана океандардын жаратылышы жана материктерде жайгашкан айрым өлкөлөр жана анда жашаган элдер жөнүндө маалымат алабыз. Бүгүнкү сабактын темасы материктердин жана океандардын географиясы. Сабактын максаты: материктер менен океандардын географиясы курсу эмнени окутуп үйрөтөрүн, географиялык билимдердин маалымат булактары жөнүндө, материктер менен океандын карталары жөнүндө маалымат алабыз. Адам баласы качан космоско көтөрүлгөндө алгачкы жолу жер бетиндеги жаратылыш жана анын ар түрдүүлүгүн даана көрө алды. Ал өзүнүн керемет планетасындагы кеңири океандардын көгүлтүр мейкиндиктерин, кар каптаган тоо тизмектерин, жашыл токой массивтерин көрө алды. Биздин планетанын бүтүндөй жаратылышын, анын материктерин жана океандарын, элдерин жана өлкөлөрүн мына ушул 7-чи класстын курсу материктердин жана океандардын географиясынан окуп үйрөнөбүз. Бул курстан силер бийик тоо системалары жана кеңири түздүктөрү кайда жайгашканын, каякта жана эмне үчүн климат кургак же нымдуу экенин, эмне үчүн кеңири мейкиндиктеги чөлдөр жана зор токой массивтери пайда болгонун, жаратылыштык комплекстер деген эмне экенин, алардын жайгашуусу, мыйзам ченемдүүлүктөрүн, адамдардын чарбачылык ишмердүүлүктөрүндө жаратылыш байлыктары кантип пайдаланыларын билесиңер. Силер дүйнөлүк океандар жөнүндөгү билимиңерди кеңейтесиңер. Ошондой эле анын материктердин жаратылышынын өзгөчөлүктөрүнүн, калыптанышындагы жана жер шаарынын калкынын чарбачылык иштериндеги ролу менен таанышасыңар. Материктерди жана океандарды окуп үйрөнүү менен алар качан жана ким тарабынан ачылганы, кимдер изилдегени, алардын жаратылышынын өзгөчөлүктөрү, ар бир материкте кандай элдер отурукташканы, ал жакта кандай мамлекеттер жайгашканы, алардын коомдук, саясий түзүлүштөрү боюнча айырмачылыктары тууралуу маалымат аласыңар. Силердин алып жаткан билимиңерди жердин кабыктары, литосфера, гидросфера, атмосфера, биосфера жана алардын өнүгүшүнө мыйзам ченемдүүлүктөрү жөнүндөгү билимдер толуктайт. Ошол эле убакта ар кандай географиялык карталар, сүрөттөр, таблицалар жана башка билимдердин булактары менен иштөөнү да үйрөнөсүңөр. Жаратылыш жана адам бири-бири менен өз ара тыгыз байланышта. Адамдардын чарбачылык ишмердүүлүктөрүнүн таасиринин натыйжасында материктерде гана эмес, океандарда да өзгөрүүлөр болуп жатат. Ошондуктан жер шаарында болуп жаткан процесстерди билүү жана аларды түшүнүү өтө маанилүү. Биз жашап жаткан планета үчүн ар бирибиз жоопкерчиликтүүбүз. Демек, адамдардын жаратылышка кийлигишүүсүнүн натыйжасын көрө билүү үчүн географиялык билимдер керек болот. Жердин аймагы эбегейсиз чоң.
Жалпы аянты 510 миллион чарчы километр. Ал материктерге жана океандарга бөлүнгөн. Жер бетинин көпчүлүк бөлүгүн бири-бири менен байланышта болгон океандар ээлеп, бирдиктүү дүйнөлүк океанды түзөт. Жер бетинин 149 миллион чарчы километрин же болбосо 29% кургактыктарга материктердин жана аралдардын үлүшүнө таандык. 361 миллион чарчы километрди океандар ээлеп жатат. Жер шарында силер төмөндөгүдөй ирээтүүлүктө окуй турган 6 материк бар. Алар: Африка, Австралия материги, Түштүк Америка, Түндүк Америка, Антарктида жана Евразия. Материктин жээктерине жакын материктик аралдар жайгашкан. Ал эми океандарда болсо вулкандык жана коралдык аралдар көп. 6-чы класстан эсибизге түшүрөбүз, балдар. Материктер менен аралдарды салыштырабыз. Материк жана арал бул белгилердин окшоштугу: кургактык, айланасы суу менен курчалган. Окшоштуктар, ал эми айырмачылыктары: материк аянты чоң болсо, арал аянты кичине келет. Эми буларга аныктама берип көрөлүшчү. Материк бул бардык тарабынан океандардын суулары менен курчалган кургактыктын чоң бөлүгү. Ал эми арал бул бардык тарабынан океан деңиздер менен курчалган кургактыктын кичине бөлүгү. Африка аянты боюнча дүйнөдөгү экинчи материк. Аянты аралдары менен кошо алганда 30,3 миллион чарчы километр. Түштүк Америка аянты 17,8 миллион чарчы километр. Түндүк Америка аянты боюнча жер шарындагы 3-чү материк. Аянты 24,2 миллион чарчы километр. Австралиянын аянты Океания менен чогу алганда 9 миллион чарчы километр. Антарктида жер бетиндеги эң суук материк. Аянты 14 миллион чарчы километр. Австралияга караганда 2 эсе чоң. Евразия материги жер шарындагы эң ири материк. Аянты аралдары менен кошо алганда 54 миллион чарчы километрди түзөт. Кургактыктын 1/3 бөлүгүн ээлейт. Жер шарындагы кургактыктар материктерге бөлүнүү менен бирге ал шарттуу түрдө дүйнө бөлүктөрүнө да бөлүнөт. Байыркы географтар эки дүйнө бөлүктөрүн Европа жана Азияны айырмалашкан. Европага гректер отурукташкан жерлеринен түндүктү жана батышты карай жайгашкан өлкөлөрдү киргизген. Азияга чыгышта жайгашкан өлкөлөрдү киргизишкен. Римдиктердин жер ортолук деңиздеринин жээктерине болгон үстөмдүгүнүн мезгилинде 3-чү дүйнө бөлүгү Африка пайда болгон. Европа жана Азия, Африка бул эски дүйнө бөлүктөрүн түзүшөт. 15-чи кылымдын аягында Христофор Колумб Атлантика океанынын артындагы жаңы жерди ачканда Америка дүйнө бөлүгү пайда болду. Бул өз алдынча эки материк жаратылыш шарттары боюнча кескин түрдө айырмаланышат. Кийинчерээк 17-чи кылымда европалыктар Австралияны, 19-чу кылымдын башында орус саякатчылары Антарктиданы ачышкан. Америка, Австралия, Антарктида жаңы дүйнө бөлүктөрү. Ошентип дүйнө бөлүктөрү да алтоо. Бирдиктүү материк Евразия эки дүйнө бөлүгүнө Европа жана Азияга бөлүнгөн. Ал эми Америка дүйнө бөлүгү эки материктен түндүк жана түштүк Америкадан турат. Дүйнө бөлүктөрү өзүнө материктер менен кошо ага таандык аралдарды да кошо камтыйт. Океан жердин туташ суу катмары. Гидросферанын басымдуу бөлүгүн 94% жана жер бетинин 70,8% дүйнөлүк океан ээлеп жатат. Океандардын жалпы аянты 361 миллион чарчы километр. Көлөмү
1340 bütün 174 milyon kub. Akendardan ortaça terindigi 3709 metrede tüzü. Halima alardan en terin ceri 11022 metr. Tınç akyanında Marian Kobulu. Akendardan en bayırkısı Tınç akyan. Ayantı 180 milyon çarçı kilometr. Atlantik akyanının ayantı 93 milyon çarçı kilometr. Çoğunluğu boyunca yer şarındağı 3-cü orundağı Indi okeanı ayantı 75 milyon çarçı kilometr. Okeandardın abdan jaşı Tündük Muz okeanı ayantı 13 milyon çarçı kilometr. Emi bugünkü materikter jana düyne bölüktörü boyunca alğan bilimderibizde jıyıntıktaybız. Biz materiklerden jana okeandardın geografiyası Эмнени окутарын, материктер, дүйнө бөлүктөрү, материктердин аянттарын, материк менен аралдардын айырмасын, океандар жөнүндө маалымат алдык. Бизге бул курсту өздөштүрүү үчүн кандай маалымат булактары менен иштөөнү билдик. Эмнеге үйрөндүк? Материктер менен дүйнө бөлүктөрүн айырмалаганды. Аларды картадан көрсөтө билгенди. Kontur kartağa tüşürgöndü, materikler menen okeandardın çoğunluktarın anıktağandı, geografiyalık bilimlerden malumat bulaqtarı menen iştey bilüünü üyründük. Materiklerden ayantların, cevelerden jardamı menen tuğralap orduna koyula. Evrasya 54 milyon çarçı kilometr. Antarktida 14 milyon çarçı kilometr. Африка 30,3 миллион чарчы километр. Түштүк Америка 17,8 миллион чарчы километр. Түндүк Америка 24,2 миллион чарчы километр. Австралия океан менен кошо 9 миллион чарчы километр. Материктердин жана океандардын карталары. Карталар географиялык билимдердин эң негизги окуу куралы. Атластын карталары менен таанышабыз. Андай эмесе, атластын карталарын карайлы. Атластын карталарынан масштабы боюнча гана айырмаланбастан, аймактарды камтышы боюнча жана мазмуну боюнча да айырмаланарын көрүп турабыз. Аймактарды камтышы боюнча карталардын 3 тобу бөлүнөт. Биринчи Дүйнөлүк жана жарым шаарлардын карталары. Экинчи материктердин жана океандардын карталары. Үчүнчү мамлекеттердин карталары. Ал эми мазмуну боюнча жалпы географиялык жана тематикалык болуп экиге бөлүнөт. Атластын карталарын салыштырып көрсөк, картанын масштабынын кичирейиши менен жерлердин сүрөттөлүшүнүн тактыгы да кичирейет. Карталардагы объектилердин сүрөттөлүштөрүн жалпылоо, бул генерализациялоо деп аталат. Дүйнөлүк жана жарым шаарлардын карталарында объектилердин сүрөттөлүштөрүн жалпылоодо же генерализациялоодо объектилердин чыныгы өлчөмүн жана анын жээк сызыктарынын бузулуп, өзгөрүлүп сүрөттөлүшү менен коштолот. Мисалы, Атластын дүйнөлүк карталарынан Австралия материги менен Гренландиянын аянттарын салыштырабыз. Картада дээрлик бирдей көрүнөт. Чындыгында Австралия материгинин аянты Океания менен кошкондо 9 миллион чарчы километр. Ал эми Гренландиянын аянты 2,1 миллион чарчы километр. Башкача айтканда, Австралиянын аянтынан 4 эсеге жакын кичине. Ошону менен бирге эле дүйнөлүк карталардын артыкчылыктары бүткүл жердин бети, ири рельефтин формалары, маанилүү процесстер жана кубулуштар. Мына ошого байланыштуу карталар мазмуну боюнча да топторго бөлүнүшөт. Карталардын мазмуну боюнча топторго бөлүнүшү бардык карталар мазмуну боюнча эки топторго жалпы географиялык жана тематикалык болуп бөлүнүшөт.
Жалпы географиялык карталарга жер бетинин бардык элементтери, рельефтин формалары, дарыялар, көлдөр, өсүмдүктөр, калктуу пункттар, жолдор жана чек аралар сүрөттөлөт. Тематикалык карталарга жаратылыштын бир же эки гана компоненти рельеф же топурактар, калкы жана чарбасы берилет. Тематикалык карталардын мазмуну берилген темага карата аныкталат. Эгерде картада бир нече бири-бирине байланышкан компоненттер көрсөтүлсө, анда ал комплекстүү карталар деп аталышат. Карталардын масштаб боюнча айырмачылыктары. Атластын карталарын салыштырып, алар масштаб боюнча кандай айырмаланарын аныктайбыз. Карталар масштабы боюнча 3-кө бөлүнөт. Биринчи, майда масштабтуу. Бул карталардын масштабы миллиондон кичинерээк. Экинчи, орто масштабтуу карталар. Бул масштабты 200 миңден миллионго чейинки карталар түзөт. Үчүнчү, ири масштабтуу карталар. Масштабы 200 миңден чоң болгон карталарды айтабыз. Атластын карталарын салыштыруу менен масштаб канчалык ири чоң болсо, жер бети ошончолук тагыраак сүрөттөлөт. Картага канчалык көбүрөөк аймак камтылса, картанын масштабы ошончолук майда, кичине болот. Мына балдар, ушуну менен сабагыбыз аякталат. Биз материктер жана океандардын карталары деген тема боюнча эмнелерди билдик? Карталардын 3 топторго: биринчи, аймактарды камтышы боюнча; экинчи, мазмуну боюнча; үчүнчү, масштабы боюнча бөлүнөрүн жана алардын ар бири дагы топчолорго бөлүнөрүн билдик. Эмнелерге үйрөндүк? Карталарды топторго айырмалаганды, карталардын сүрөттөлүштөрү боюнча карталардын топторун аныктаганды, аларды окуй билүүгө үйрөндүк. Силер билесиңерби, балдар? Мекенибиз Кыргызстан. Жер планетасында кайсы материкте орун алган? Азамат сугар балдар. Эң чоң материк Евразиянын Борбор Азия бөлүгүндө Кыргызстан орун алган. Балдар, баарыңар Кыргызстанды сүйөсүңөрбү? Анда балдар, мекени жерди көздүн карегиндей сактоо, жаратылышка аяр мамиле кылуу, өз тилибизди, улутубузду даңазалоо биздин атолдук милдетибиз экенин эсиңерден чыгарбагыла деген сөзүм менен бүгүнкү сабагымды аяктаймын. Кийинки сабагыбыз материктер жана океандардын пайда болушу жана литосфера деген темада билим алабыз. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла, балдар.